Жаңы жылдагы эс алуу күндөрү Таза Нарын муниципалдык ишканасынын кызматкерлери үчүн тыным болгон жок. Майрам күндөргө карата алардын жумушу кадимки күндөргө салыштырмалуу 2 эсе көбөйгөн. Мисалы 30-31 декабрь күндөрү шаар боюнча 170 метр куб таштанды чыгарылган. Мусор аябай эле көп чыгып атат акыркы күндөрү. Айрыкча майрамга карата жаңы жыл күндөрү аябай көп чыгып атат мусорчу. Биз ошо тиги майрамга карабастан иштеп аттык. Элдер ошо негизи баягы ысык гүлдөрдү дагы көп чыгарып атат. Ошолорду карга аралаштырып өчүрүп ыргытканга туура келип атат. Шаардын 130 таштанды точкасынан чогултулган таштандылар Москва чөлкөмүндөгү карга жайлоо полигонуна жеткирилет. Буга чейин шаардыктар өз билгениндей таштанды төгүп, кээде от коюп кетишчү. Эми бул көйгөй чечилип, шаардык бюджеттен 890 миң сом бөлүнүп, жалпы 940 метр жер тосулуп, атайын көзөмөлдөөчү пункт салынган. Бул аракеттер өрт коопсуздугун камсыздоого багытталган. Шаарыбыздын таштандылары төгүлүүчү карга жайлоо полигонун иретке келтирүү боюнча быйылкы жылы ушул жергиликтүү бюджеттен 890 миң сом акча каражаты бөлүнүп берилип, ошо иретке келтирүү максатында ушул кире бериштен таштанды төгүлүүчү полигонго чейинки аймак бир жак сторонасы 470 метр, экинчи жак сторонасы 470 метр, ошо менен 940 метр жер тозулуп, жарыктандырылып, кошумча ушул кароолчулар үчүн будка салынып, иштөө тартиби өзгөрүлдү. Мурун кароолчуларыбыздан бирөө гана болуп, эртең мененки саат 8ден кечки саат 6га чейин иштеген болсо, бүгүнкү күндө 3 кароолчу алынып, сутка иштөө тартибине өттү. Таза Нарын муниципалдык ишканасынын кызматкерлери үчүн жыл санап шарттар жакшырууда. Алып айтсак, өткөн жылдын декабрь айынан баштап жумушчулар үчүн бир мал ысык тамак бериле баштады. Бул жаңылык кызматкерлерди кубантпай койгон жок. Бuyakta иштегениме 6 жыл болду ошо Таза Нарында. Таштан чыгаруучу жүкчүктөөчү болуп иштейм. Ошо мурун ушул айран, анан нан алып термоско чай куюп иччүбүз. Эми азыр Кудайга шүгүр, башканабыз ачылып, декабрь айы ачылды, ошол жакшы болуп калды. Бизге деле келип жолдон токтоп тамак ичкенибиз, ысык тамак ичкенибизге бизге деле жакшы болуп калды. Кала тазалык үчүн мына ушундай мээнет көрүлүп жаткан менен айрым шаар тургундарынын тазалыкка болгон кайдыгер мамилеси өкүндүрбөй койбойт. Мындан улам тазалык кызматкерлери тургундарды таштандыны таштоодо белгиленген жерлерге ирети менен таштоого чакырышат. Жаркынай Култашыр кызы, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.